Мен Кыргызстандан келдим. Кыргызча сүйлөй берейинби же өзбекче? Да, вот приехал с Кыргызстана. Вы там На русском можно. На русском, да, можно, да. Я с города Джалал-Абад, мне 62 лет, 2 года. Атым Таштан, фамилиям Мавлянкулов. Бул компанияда азыр топ менеджер статусунун үстүндө иштеп атам. Бул мүчө болгонума уже 5 жыл болду. 1-октябрда 5 жыл болот да. А мен кандай келип калгам? Бул компанияга келип калганымдын себеби, мен ошо ден соолуктун аягынан келгем. Анткени эме, ошибканы баардык адамдар кетирет экен да, врачебный ошибка. Анткени врачтар өзү тастыктаган да, мени вот туура эмес операция кылган. Жети жолу операция болгон мен ичегиде. То есть кийин барып онкологияга подозрение айланган да. Андан сырткары вот жүрөктө проблема болгон. Кардиологдордун назначенияларын баарын ичип, пайда болгон эмес. Үчүнчүсү, менде зрение кеткен, азыр без очков жүрөм, чачтар кырайып кеткен. Төртүнчүсү, менде вот сезонный аллергия бар болчу. Майдын 10унан баштап сентябрдын аягына чейин үйдө отургам. Потому что көзүм кычышып, мурдуман суу агып, көчөгө чыга албай калдым. Кондиционерди жагып алып, бир эки комнатада отургам. Сезонный аллергия. Андан кийинкиси, вот салмак, вес 115 килограммга чейин жеттим. Анткени спорт менен заниматься этип, кийин иштей жүрүп, таша бергенден кийин вот капталдан жактан вес да кеткен да. И жакында вот жаңы результатым аягына чыкты, Аллага чексиз шүгүр, потому что ушул продукцияларды ичип отуруп, менде 83-жылдан бери талма бар болчу, эпилепсия. Мен буга чейин эч кимге айткан эмесмин, бүгүн айткым келип кетти. Эмне үчүн дегенде, ушул биздин продукциялар ушуну тапты да. Бир профессор да тапкан эмес, элдик дарыгерлер, табыптар колунан келген эмес. Менде ошондой вот болезньдер бар да. Аллага чексиз шүгүр, бул продукция 100% иштейт да. И биз 100% чындыкты айтабыз бул жерде. Ошондуктан бул сиз жакшы жерге келдиңиз да, ушул продукцияны ичиш керек, соопчулук кылыш керек, айтыш керек. Результат Кабар таратыш керек. Бирөөлөргө соопчулук кылыш керек. Балким, бир адамдарга, кээ бир адамдарга ушул продукция керек болот да. Ошон үчүн ушу бизде ушундай результаттар бар. Рахмат. Сочулар карайып кетти. Чачтарга муну карайсың деген жок, өзү карай берет чачтар. Потому что 5 жыл мурдагы расим бар да, сүрөт, фотография. Мында баардыгы апапакай болуп калган. Онкология жок да сизде? Онкология азыр. Эпилепсия. Эпилепсия, хаммасы жок. Азыр таможняда, таможенный контрольдо менин паспортумдагы сүрөттү көрүп алып, «Бул сиз эмессиз» деп. «А почему?» десем, «Вы на 10 лет моложе» деп атат. А я им говорю, я на 20 лет помолодел. Сиз жашап кеттиңиз. А, конечно. Весиңиз канча болду? Вес 115 килограмм, азыр нормада. Нече килограммсыз азыр? Где-то в пределах 80нин үстүндө. Рахмат, рахмат, катты рахмат сизге. Рахмат.